Диманазаров 39 жашта. 7 жылдан бери бокс жана оор атлетика менен машыгып келүүдө. Жаштыгына карабай ийгиликтерди багындырып, республикалык жана азиялык турнирге катышып келет. Машыгуу залында ар улуттагы балдар көп болгондуктан улутка карап бөлүнүү деген жок. Мырзакит Монголия, Орусия өлкөсүндө өткөн мелдештерди ынтымак жана достук гана жеңишти алып келерин жакшы түшүнгөн. Машыктыруучусу дагы кайсыл баланын аракети күч болсо, колдоо көрсөтүп, түрдүү турнирлерге алып чыгарын сымыктануу менен белгилейт. Мушкер жакынкы мелдештерде каршылаштарына өзгөчө сүр көрсөтүүгө аракет кылууда. Өз мекени баарынан ыйык жана баалуу экенин көзүнө жаш алуу менен белгилейт. Мен өзү 5-6 жылдан бери тренировкага занимат этем. Биринчи ошо Шайтөбө жакта тренировка алат элем да. Эми кийин Бахадыр деген агайда кылат элем. Ошо 3 жыл 4 жыл тренировка кылдым. Ошо жерде өзүнө тренерде эмеси вакты болбой, могу жерге берген да менчи. Кийин Таант агай алып келди бул жерде. Чоң рахмат Таант агайга. Тажикстан, Казакстан, Москва, полный Монголияга алып барып барды. Полный мелдештерге, соревнованияларга. Ошо жерде мен жакшы Кудайга шүкүр, ийгиликтерди алып келдим, медаль. Кыргызстанды желегин көтөрүп ошо Кыргызстандан башка эмелер Тажикстан, Казакстан дегенде сүйлөгөндө казактарга барсак, мисалы кийин мына кыргыз келиптир, мына патриоттук бир бала келиптир деген ошондой ой болуш керек да алардачы. Биз ошон үчүн биз эме кылтабыз, ошондой Кыргызстанды желегин көтөрүп патриоттук болушту максат кылганбыз. Чоң максаттар буюрса, мен биринчи ашыккан болуп калды, чемпионат Азияда утулуп калдым да. Бардык агайлар менден күткөн эле ошо могу бала чемпион болуп келет депчи. Мен өзүм эме болуп калды, ашыпка болуп калды менден. Кийин буюрса ошо ашыпканы кайталанбай, кайра эме кылбай, буюрса чемпионат Азия, чемпионат мир, олимпиадага чейин барабыз буюрса Кыргызстанды желегин көтөрүп. Кыргызстан үчүн буюрса жаныбызды беребиз. Бокс өтө кыйын дейт балдар, мен да өзүм айтам, бокс өтө бардык эмелерден кыйын деп болот да өзү. Бул бокс кыйын спорт. Ошону алып кеткен алып кетет, алып кетпеген ал ошо калдырып коет да. Биз бирөөсө кыйналсак да ошо Кыргызстан үчүн, ошо желек көтөрүш үчүн бирөөсө Кыргызстан желегин көтөрөбүз. Ошо кыйынчылыктарды ошо көтөрүп сабыр кылып бирөөсө Кыргызстан үчүн мага бир сонун бир эме сыяктуу. Биздин каныбыз төкүлгөн жерибиз бул ата мекенибиз да. Кийин бул Кыргызстандан биз азыр Өзбекстан же Тажикстанга барып калсак, биз өтө башкача өзүбүздү сезебиз да. Бул өзүбүздү ата мекенибиз. Талант Арзиев спорт мектепти 3 жылдан бери жетектеп, мушкерлерди тарбиялап келет. Машыктыруучунун үй бүлөсү спортко жакын. 4 бир тууганы бокс боюнча өлкөнүн намысын коргоп, СССР дүйнө чемпиондугун багындырган. Ар улуттан куралган жеткинчектерди машыктырып, жөндөмдүү көйдөнүндө жеңиш оту барын мүмкүнчүлүккө жараша колдойт. Учурда орус, түрк, өзбек жана кыргыз улутундагы өспүрүмдөр машыгат. Кайсы улуттагы баланы тарбиялаба, бир гана ата мекенге жана бир тууну көтөрөрүнө сыймыктанат. Ал эми спорт ынтымактын жана достуктун символу экенин белгилейт. Мен өзүм ушул Ош шаарынын бокс жана оор атлетика спорт комитетинде жетекчи болуп иштейм ушул жерде. Өзүм жетекчи болгондугума байланыштуу бул жерде эми өзүм кичинекейибизден биз кыскасын айтканда биз бул жерде өзү бир тууган агаларым, биздин семьябыз өзү мушкерлердин семьясыбыз. 6 бир тууган болсок 6 бир тууганын төртөөсү бизде мушкерлер бардыгы. Кудай буюрса бардыгы чемпион СССР, чемпионат мир, чемпионат Азияга чейин барып келген агаларым, өзүбүз кошо бардыгыбыз көп жерде эмгектенген үчүн ушул жерге 2017 жылы келип мен жетекчи болуп келгем бул жерге. Келгенден бери эле бир эле жетекчиликти гана аркалабастан бул жерде мен өзүм дагы ошо машыктыруучу болуп аркалап келем да. Өзүмүн хоббим болгон үчүн бул өзүмө керектүү жакшы балдарды
Кыргызстандын желегин көтөрөм деген балдардын бардыгын нациясы эч кандай бул жерде рол ойнобойт да. Бизге мага демекти ушул лөөлү болу, өзбек болу, кыргыз болу, тажик болу, орус болу мага эч кандай бул улут деген бул рол ойнобойт. Кыргызстандын желегин бийик көтөрөм деген жигиттерге мен ар дайым колуман келишинче колуман кол сунган аракет кылам да ушул жигиттерге. Бардыгыбыз деле кайсы улут болбосун, бардыгыбыз бир эле ушул Кыргызстандын желегин көтөрөбүз. Андан башка желек көтөрбөйбүз биз. Биз барып алып Өзбекстандын же Казакстандын желегин көтөрбөйбүз да. Бардыгыбыз биз ошо Кыргызстандын желегин бийик желбиретейли, дүйнө жүзүнө таанытайлы деген ушу алдыга койгон максатыбыз ошол. Эми бул жигиттерди мен өзүм кичинекейинен тарбиялагандыгыма байланыштуу мен бул жерге жетекчи болуп келгенден мурун мен бул жерде Улан жаштык спорт клубу деп өзүнүн спорт клубубуз бар эле ошол жерде башыктап жүргөн бул балдардычы. Ошол жерде эле көптөгөн ийгиликтерди жаратып келишти. Бул жерге келгенден кийин дагы бул жерде да андан да көп ийгиликтерди жаратып Кыргызстан желегин көптөгөн мамлекеттерде желбиретип келишти. Ушул жигиттерибиз. Булар постоянно эрте менен машыгуу болот, анан кечки машыгуу болот да. Эрте менен саат 9:00 жаш балдар, көбүнчө жаш балдар келишет. Ушул мектеп курагындагы жаш балдар келишип 9:00-11:00 чейин тренировка болуп кетет. А түштөн кийин уже чоң балдар келишет уже. Мендеги балдардын эң чоңу эле ушу 18-19 жаштагы балдар. Эң жашы ушу 3-класс, 4-класстын балдары ушул. Көптөгөн ар бир тренердин өзүнүн эңсеген максаты болот да, ушу жаш ушу балдардан Кудай кааласа мен дүйнөнүн чемпиону чыгарсам, Кудай буйруса, Кудай каалаганда ушулардан чемпион Азия чыгарсам, олимпийский чемпион чыгарсам деген үмүттөр болот да, ар бир тренердин өзүнчө бир эңсеси болот да. Ушул жигиттерибизден ушул 2 жыл, 2.5 жылдын ичинде ушул жерге жетекчи болуп келгенден бери айтып кетсем Кыргызстандын эң мындай татыктуу, эң мындай орусча айтканда лучший боксер деп өзүмөн ушу Имамназар Мырзахит деген балам болду былтыры. Ушу Кыргызстандын эң күчтүү бушкери болуп аталды. Андан кийин ушул бушкерлердин арасынан дагы ушул жигитибиз Монголиянын Улан Батыр шаарында өткөн чемпионат Азияда дагы ушул жакшы ийгиликтерди жаратып келди. Биздин Кыргызстандан көптөгөн мынабу Бишкек шаарынан бронзовый призер болуп келди. Өзүбүздүн ушул мектебибиздин атынан дагы бир балабыз ушу бронзовый призер болуп келди. Жалалабадтан Рустамбек уулу Нурайдин деген балабыз алтын медалды багындырып келди ушул балдарыбыз. Кыргызстандын желегин мындай айтканда жакшы ийгиликтерди жаратып келдик десек болот да мына 2019 жылы. Мектепте машыгып жаткан Асатбек Касымовдун уулу Түтүрк. Спорттун чебери аталган мушкер эл аралык турнирде чемпиондукка ээ болгон. Кичинекейинен бокска кызыкканынан улам түмөн түйшүктөрүнө бышып, кыйынчылыктарда кетип калган эмес. Мушкер алдыңкы жылдары азиялык турнирге катышып, өз тандоосунун чебери болсом дейт. Менин атым Асатбек Касымов. 2002 жылкымын. Зал кылганыма 5 жыл болду. Кандидат мастер спортта болуп ушу международный турнирде Кыргызской Республикада бирди алганбыз. Ушу сбор кылып Кыргызстанды желегин көтөргөнү аракет кылып ушу даярдарчылык жакшы кылып эме кылтабыз, тренировка кылтабыз. Бардык спорттун өзүнө жараша кыйынчылыгы бар. Сборныйга катышсаңыз ушу Азияга чыгып Азиядан результат болсо ошо олимпиада ушундай. Келечекте ушу олимпиада мирди биринчи орунду алып Кыргызстан желегин көтөрүп коюш. Бизде основной ОФП техника ушу. Физический кросс ушундай. Кыргызстан биз үчүн эми жүрөгүбүз. Атам экен.
Аталган спорт мектепте 200-дөн ашуун өспүрүм машыгат. Алардын тең жарымынан көбү ар улуттун өкүлдөрү. Жаш курагына карап атайын тайпа түзүлгөн. Бүгүнкү күндө башкы командадагылар гана келүүдө. Спортто физикалык гана эмес, моралдык кеңеш дагы маанилүү. Биздин достук болуш үчүн бизде достукту ар дайым бир эле өзбек эмес, бир эле кыргыз эмес, бир эле тажик эмес. Биз любой улут менен, кайсы улут болбосун, бардыгы менен биз тыгыз байланышта, мына карым катнашыбыз, достугубуз ар дайым түбөлүкү болуш керек да биздин достугубуз. Эч убакта сен бөлүнбөш керек. Мына мен өзүм деле мисалы, мына азыр өзбек, өзбек маданий борборунун мүчөсүмүн мен. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, ОШ ТВ жаңылыктар.